Демек эсептерди чыгарын уланталы. Так, бул жерде 15'ten 8-ci derecesi берилген экен. Андан кийин бул жакта 3'ten 5'ci жана 5'ten 3'ü derecelari деп турат. Ошондо эгер де муулардын даражалары бирдей болгондо даражалар негиздерин көбөйтүп даражасын өзүнө жазып коймокпуз. Бул учурда 15'ти 3 көбөйтүп 5 деп ажыратып койсо болот балдар. Ошондо 3 көбөйтүп 5 деп туруп 8-ci даражасы деп койсок болот да, могу даражаны сыртка чыгарып. Ошондо кашаны ача турган болсок 3'ten 8'ci даражасы анан 5'ten 8'ci даражасы деп ачылат. Ошондо карай турган болсок балдар 3'ten 5'ci бул жакта 8'ci 5'ten 3'ü бул жакта 5'ten 8'ci даражасы болуп бул жак чоң экени көрүнүп калды. Мына ушинтип чыгарат экенбиз. Так, улантабыз. Сандын медианасы дейт балдар. Сандын медианасы боюнча сандарды өсүү тартибинде жазып туруп ортосунда келген санды медианасы деп алабыз. Так ошондо могул жер 2, мисалы үчүн 2 турат, андан кийин 3, андан кийин так 3'ten кийин 5 турат. 5'ten чоң кийинки сан 9 экен, 9'dan кийинки эле так 14, андан кийин 17 болуп турат. Сандарды өсүү тартибинде кылабыз. Анан бул жакты жайгаштырабыз. Бул жакты жайгаштырсак 4, 5, 8, 10, так, андан кийин 11. Анан К-ны жайгаштырышыбыз керек бир жерге. Могу жерде медианасы болгондо 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 дейт. Эгер де могул 2 сан ортосунда келип кала турган болсо, ошо экөөнү кошуп туруп 2'ге бөлүп коебуз дагы, анан ортосу чыккан саны медиана болуп эсептелинет да. Ушундай эрежелери бар. Бирок могул жерде балдар карасаңар К 8'ден кичинекей деп атат. К 8'ден кичинекей болсо 8'ден кичинекей бардык сандар туура келе берет да. Мисалы үчүн 5 деле 4 деле кичинекей, мисалы үчүн К'нын мааниси 0 болсо деле ал деле 8'ден кичинекей болуп калат да. Ошондо бул жактын мааниси мисалы үчүн 9'га 5'ти кошсок 14 болот, 14'ти 2'ге бөлсөк 7.5 болуп калат да. Медианасы мисалы үчүн 7.5 болуп калат экен. Бул жер 8'ден кичинекей, 7.5 деле кичинекей, бирок 7 деле кичинекей. Ошондуктан биз К так берилбегендиктен биз Г вариантын тандайт экенбиз бул жактан. Комментарийде 7 болот деп атат. 7 мисалы үчүн болоруна эч кандай гарантия жок бул жерде. Себеби 8'ден кичинекей, сандын медианына К 8'ден кичинекей деп атат бул жерде. 8'ден кичинекей болгондо, 8'ден кичинекей болгондо, ооба, 14, 14'ти 2'ге бөлсөк 7 болот деп атат. Бирок могул жерде К'нын мааниси мисалы үчүн 8'ден кичинекей дегенде мунун мааниси канча экенин аныктай албайт экенбиз. Ошондуктан Г вариантын тандайбыз. Себеби К белгилүү бир сандан чоң жана 8'ден кичинекей, же болбосо кичинекей же барабар деген белгиленген жок. Бул жерде так бул жерде кичинекей. Ошондо минус чексизден баштап 7.10'дон 9'га чейинки сандардын бардыгы К'нын маанисин алып калат. Ошондуктан Г вариант болуп калат бул жерде. Түшүндүңөрбү эмне себептен? Ооба, бул жерде болсо 5'ке 9'ду кошкондо 14 болду, 14'ти 2'ге бөлүп койсок 7 болот. Ооба, мен 7.5 деп койдум, 7 болот. Кийинки мисалды чыгарабыз.
Так азыр бул жерден А колонка чоң болот деп атат. Мен комментарийлер кол көтөрүп сурасаңар болот, сурооңорду берип алгыла, мен жооп берип коюп, андан кийинкисин улантайын, э. Так. Эгерде мен менен макул болбой атсаңар, колуңарды көтөргүлө, мен звукту. Так, Айзерек. Агай салмас бе, эгерде ушул жерде так берилген болсо К, ошол К'нын ордуна башка сан болот да баары бирчи. Ошондо деле ошол ортосундагы эки санды кошуп туруп, бөлүп туруп, анан кийин ошондо кайсынысы чоң болсо ошону белгилеп коеруз да, э. Ооба. Бирок бул жерде ошо К такыр белгисиз болгондуктан, сегизден кичинекей любой сан болгон үчүн биз точный уже айтып алабыз. Так, бегимай. Бегимай. Башка жок анда, э. Так, анда уланта берели. Так, улантабыз. Ошондо, так, бул жер случайно, так, белгиледи да. Так, 23-чүнү карайлы. Бул жерде x 0дөн чоң жана 1дөн кичинекей деп. Так, ошондо кайсыл туура болду дейт. Ошондо дагы эле түшүнбөй атат балдар. Могул жакта g'сы туура болот. Себеби K'нын маанисин биз билбей атабыз канчага барабар болгонун. Түшүнүңөрбү? Себеби G болуп аткан себеби K'нын мааниси канча болгонун белгисиз болгон үчүн биз точно K кайсы жерде жайгашканын биз билбейбиз да. Түшүнүңөр, э? Бул минус, мисалы үчүн 0 болушу мүмкүн, 1 бол, могу 8ден кичинекей бардык сандар туура келе берет. Ошол себептен K'нын маанисин биз аныктай албаган үчүн G деп белгилейбиз. Ушул жерде берилген маалыматтарды аябай көңүлүңөрдү буруп карашыңар керек. Эми кийинкини карайлы, 23-тү карай турган болсок, дагы бизге кошумча маалымат берилип атат. Ошондо 0дөн x чоң жана 1ден кичинекей болуп атат. Ошондо x'тин мааниси каалаган маанилерди алсак болот. 0.5 деген маанини алсак болот. Ордуна койгонго ыңгайлуу болот, э. Ошондо x'тин ордуна 0.5 кое турган болсок, мисалы үчүн, анда бул жер 0.5, анан 1ден 0.5 кемитсек, бул жер 0.5 чыгып, экөө биринчи барабар болуп атат, э. Анан экинчи 0.5 биз ыңгайлуу болгон үчүн коюп атабыз. Анан башка 0.1 деле болушу мүмкүн бул жерде. Анда эгерде бул 0.1 барабар болсо, анда 1ден 0.1 кемите турган болсок, анда 0.9 калат бул жерде. Көрдүңөрбү? Бул учурда А колонкасы чоң болуп калды. Анан бул x'тин ордуна биз 0.9 кое турган болсок, эми 0.9 башканы койбой деле койсок болот. Себеби 0.5 койсок, экөө барабар чыгып атат. 0.1 коюп кое турган болсок, анда А колонкасы чоң болуп калат. Белги уже экинчи жолу өзгөргөндөн кийин сразу эле G варианты болот. Маалымат жетишсиз болуп атат бул жерде. Бул жерде балдар, силер көңүл бура турган нерсе сөзсүз 0.1 коюшуңар керек деген шарт эмес экен, көрдүңөрбү? Могул жерде 0.1 баштап 1ге чейинки, 0.9 чейинки сандардын бардыгын коюп текшерсек боло берет экен. Көбүнчө окуучулар 0.5 коет да, эко барабар экен деп барабарды белгилеп кете берет да. Бул жерде эмне деп атат? 0дөн чоң жана 1ден кичинекей бардык сандар жайгашышы мүмкүн. Комментарийлерди окуп коеюн. Минус 1 деле болот дейт, болот деп суроп атат. Жок, минус 1 болбойт, себеби минус 1 0дөн чоң да, чоң эмес да. Ал 0дөн кичинекей. Силер ушул 0дөн чоң жана 1ден кичинекей деген шарттарды карашыңар керек да. Так, улантабыз анда. Эгерде суроо бергиңер келсе сөзсүз кол көтөргүлө, э балдар. Кол көтөрсөңөр мен ошол окуучуларга уруксат берем. Анан үнүңөр менен чыгып такыр эле түшүнбөй аткан жер болсо сурап алсаңар болот экен.
Так, андан кийин улантабыз. Так. 24-чү мисал, бул классикалык мисал болуп эсептелет, бул бурчтар. Так. Азизбек кол көтөрүп атат, сурок болсо бер, микрофонду көйгүзүп. Азизбектин суроон жакшы түшүнбөй калдым. Эгерде наоборот болуп калсачы, мисалы үчүн 8K'дан кичине болуп калса. Жок, K кичинекей болуп турат, чоң болсо дейсиңби? Эгерде ошондой суроо келип калсачы, эгерде. Эгерде К 8'den чоң болгон күндө деле, анда деле 8'den миллион деле чоң, миллиард деле чоң, 9 деле чоң да. То есть миллионду коебузбу, миллиардды коебузбу, же кайсын коебуз бизге белгисиз болуп отурат да. То есть мондай белгилер берилгенде балдар. То есть 8'den кичинекей, мисал үчүн К 8'den кичинекей, бирок 7'den чоң десе, анда 7 менен 8'нин ортосунда белгилүү эле сан бар балдар. Аларды оңой эле таап койсо болот. Бирок жөн эле мынтип 8'den кичинекей, же болбосо К 8'den, то есть 8'den К чоң дей турган болсо, бул уже так эмес да. Себеби 8'den 9 деле чоң, 10 деле чоң, 100 деле чоң, миллион деле чоң. Көрдүңөрбү? Ошондуктан биз любой санды коюшубуз мүмкүн экен. Ошондуктан силер эң биринчи кичирээк, эң биринчи санды коесуңар 9'ту, анан эң чоң санды коюп көрүшүңөр керек да. Сөзсүз, демек мындай бир эле санды койгонго болбойт экен мындай учурларда. Ушуларды эске алгыла балдар. Ортода мына ушинтип коюшуңар керек болот, анан ушул жерден окуучулар жаңылып калат экен, э? Бирок мына силер азыр сабактан көрүп атасыңар, ушундай учурлар бар экен, көңүл бурат кесиңер. 24-чү мисалды карай турган болсок, бул классикалык мисал болуп эсептелет. Классикалык мисал дегенде бул жандаш бурчтар балдар. Геометрия курсун жеке кабинетте ачкыла дагы, геометрия курсун окуй баштагыла, ошол жерде ушул жандаш бурчтар тууралуу маалымат кеңири берилген. Бул жерде мен силерге дагы бир жолу айтып кетсем, мол эки бурч жандаш бурч деп аталат мына. Жандаш бурч, муну альфа бурч, муну бетта бурч деп ала турган болсок, жандаш бурчтардын суммасы дайыма 180 градус болот. 180 градус болот, э? Анан бизден А минус Б дейт, ушу бурчтарды берип тур. А-дан, то есть альфа, бетта бурчтар сыяктуу белет, бул жакта А, Б деп коюптур. А-дан Б-ны алса 90 болуп калат экен. 90 болсо экөөнүн айырмасы, э? Анда экөөнүн суммасы эмне болуп атат? Экөөнүн суммасы 180 болсо, экөөнүн айырмасы 90 болуп атса, демек экөөнүн бирөөсү 90го эле барабар да. Себеби 180'den 90'du кемитсек гана эмне чыгат? 90 чыгат. Ошол себептен бул бурчубуз 90'го эле барабар болуп калат экен дагы, бул жер эмне болуп калат экен? 140 чоң болуп калат экен анда. Бул жерде мындай кыйгач берилип турат балдар. Анан силер айтышыңар мүмкүн балдар мындай депчи. 90 градусуна мондай болгондо эле 90 болот, анан бул жер бул жакты кыйшайып турат го, бул жак чоңураак да дешиңер да мүмкүн да. Бирок биз бул сүрөттү карайбыз, ооба, бирок сүрөттөн кийин эң биринчи бул берилген маалыматтын негизинде чыгарышыбыз керек да. Кээ бир учурларда сүрөттөргө, мисалы үчүн маалыматка карай турган болсок, көз алдап коет да. Бул жерде кыйшык берилген, ооба. Бирок бул жерде эгерде биз касиеттер менен чыгара турган болсок, анда экөөнүн суммасы сөзсүз эмне болуш керек экен? 180 болуш керек, анан экөөнүн айырмасы эмне болуп атат? 90 болуп калат атат. Анан ошондо экөөнүн бирөөсүн табыш үчүн бул баягыдай система болуп калат атат. Мисалы үчүн кошуп жибере турган болсок, эмне болуп калат экен? Мисалы үчүн экөөнү кошуп жибере турган болсок, 2А бул Б-дан Б-га бул экөө эмне болуп кетет? Жок болуп кетет дагы, анан 180 плюс 90 канча болот? Так, 270 болот дагы. Муну 2ге бөлүп коюшубуз керек болот да, ошону аны таба турган болсок. Так, ошондо муну 2ге бөлүп коелу. 270'ти 2ге бөлсөк
Так. 7 канчадан беребиз? 3'ten беребиз бе? 6 болот да. 1 анан 5'ten беребиз. 10 болот. Ошондо бул жер көрдүңөрбү? 135. Мен жана 90 деп койдум эле, мындай эле карап туруп, э? Анда тыр эмес чыгарып койдум. Мындай эгерде точный чыгара турган болсок, ошондой система кылып чыгарыла турган болсок, анда 135 градуска барабар экен. 140 градус чоң болуп калды. То есть мол чыгарганды ушундай чыгат негизи. Бул 135ке барабар экен мына. Анда уланталы суроолор. Так, Нуржази. Бай. Суроо жогу. Агай. Ошондо деген ошо сиз жана 90 деп чыгарып кетпедиңизби? Жанды мен туура эмес эле мындай айтып койдум. Ооба, болбой калды. Ошо мен ушуну 135 деп чыгаргам да, анан мен жаңылып калдымбы деп сурайын деп аткан. Ооба, мен өзүм мен жаңылып калдым бул жерден. Ооба, сеники туура болду. Ошондо сен туура чыгаргансың. Ооба, ошо 135 чыгыш керек экен бул жерде. Мен мындай үстүртөдөн карап койдум да, эсептен анан кайра андай болбойт экен, мын толугунан карашыбыз керек экен. Эгерде мен 90 моо жерде эгерде моо жер 130 боло турган болсо, мен 90 деп туруп бул жакты чоң деп коймок экен да, анда болбой калмак экен эсеп. Кээде ушундай болуп калат. Ооба, үстүртөдөн карабашыбыз керек экен. Улантабыз, э? Жакшы. Так, улантабыз. Өчүрүп салайын. Так, 24 болду, эми 25 иштейли. Так, 25-чи мисал. 25-чи мисалды иштей турган болсок, бул баягы өткөндө да караганбыз, э, силер менен. Бул эсеп баягы f от x-ти көргөндө куруп болгула деп айткан, бул жөн эле кадимкидей эле формулага салып туруп эле иштеп кое турган мисалдарга кирет. Ошондо бул x, x квадрат бөлүнгөн x деп турат экен балдар, э? Анан ошондо 8 болсо, биз 8 квадрат бөлүнгөн 8 дешибиз керек да, бул жер 8 чыгат. Мол 3'тин квадраты болуп турат да, бул жерде жөн эле бир сан квадраты жок эле сан болуп турат. Ошондуктан биз муну 3'тин квадраты 9 деп алышыбыз керек дагы. Анан 9 квадрат бөлүнгөн 9 кыскарат дагы. Бул жер 9, бул жер 8 чыгат экен. Ошол себептен бул жак чоң болот экен. Так, суроолор болсо жазгыла. Так, комментарийлерди бир силер окуп коеюн, анан улантайын дейт. Ооба, 135 градус тууралуу кеп болуп атат. Ооба, эски комментарийлер экен. Так, жакшы, анда улантабыз. Так, улантабыз. Координаталар системасы берилип атат балдар. Координаталар системасы боюнча мен силерге азыр кичине кененирээк маалымат берейин. Так. Координаталар болгондо балдар, демек бул жерде x жана y огу координаталар ортодо аябай көп суралгандыктан, силер жакшылап көңүл бөлүп муну үйрөнүп алгыла. Бул x болот экен, бул y болот экен. Мол чекит нөлгө барабар болот дайыма. Анан бул жакта оң сандар кетет, э? 3 плюс чексизге чейин кете берет. Анан бул жакта болсо терс сандар кете берет. Минус чексизге чейин кете берет. Анан өйдө карай оң сандар кетет балдар. Анан нөлдөн ылдый карай терс сандар кетет балдар. Анан ошондо эгерде чекит мына бул жерде жайгаша турган болсо, эң биринчи мисалы үчүн муну бир m чекити деп ала турган болсок, m чекиттин координатасын биз карай турган болсок, мына мындай болот, э? Биринчи бул x анан y'тин мааниси. Ошондо x'тин мааниси мисалы үчүн m чекитинин координаталары десек, x'ибиз 2'ге барабар экен, мына биринчи x каралат. Анан y'ти карашыбыз керек да, мисалы үчүн 1 деп коелу, э, муну 1'ге. Демек координатасы 2 1 деген сөз да мына мунуку. Анан эгерде
Биз башка мына бул жактан бир чекитти ала турган болсок, мына бул жактан да мындай кылып биринчи x'тин мааниси өлчөнөт. Мындай кылат дагы. Бул n чекити деп кое турган болсок, n'дин координатасы, демек мол минус 2.1 деп коелу, мол жаканан өйдө карай 1. Демек мааниси мына, эгерде чекит бул жакта жайгашса, биринчи x терс сан болуп калат экен, y оң сан болуп калат экен. Анан мол чекиттер мисалы үчүн башка жерлерде жайгаша турган болсо, мисалы үчүн эгерде мына бул жакта жайгаша турган болсо бир с чекити дейли, анда эң биринчи x'тин маанисин эсептейбиз. Мына 1.6 деп коелу, с чекитиники 1.6 бул x'тин мааниси, анан бул жакты минус 1ге барабар. То есть көрдүңөрбү, ошондо бул жерде силер ушул белгилерин эске тутуп ала турган болсоңор, эсептерди чыгарыш оңоюраак болот. Мисалы үчүн карайлы бул жерден. Дагы мындай жалпысынан айта турган болсом, бул жерде моуну квадранттар деп аталат. Биринчи квадрант, экинчи, үчүнчү, төртүнчү квадрант деп коет. Ошондо бул жерде мааниси плюс плюс, бул жердики минус плюс, мунуку минус минус, анан мунуку плюс минуска барабар болот белгилери. Эми ушул белгилердин негизинде муну жатташтын деле кереги жок. Болгону ошол нөлдөн оң жакты көздөй жалаң оң сандар кетет, нөлдөн өйдө карай оң сандар, анан нөлдөн сол жакты көздөй жана ылдый карай терс сандар кетерин эстеп алсаңар эле могу белгилерди оңой эле коюп аласыңар. Эми биз бул жерди карай турган болсок, n чекити а жана б дейт э. Б абыз оң сан болот э биздики. Биринчи белгилерин карайлы балдар. А оң сан болот, б дагы оң сан болот. Демек б оң сан, андан кийин абыз дагы оң сан болот. А бул жерде м чекитин ала турган болсок, экөө тең терс сан э, мына минус минус. С демек терс сан, анан д дагы терс сан болуп калат мына. Эми оң санга терс санды кошсок, бул жакта экөөнүн тең мындай белгилери эки башка болуп калды, оң сан терс сан болуп. Анан балдар, бул жерде мисалы үчүн карай турган болсок, мисалы үчүн бул жерде координаталар белгисиз болуп турат да бизге. Координаталар белгисиз. Ошондо так мисалы үчүн могу жерде цифралар берилбегендиктен бул жерден биз уже аныктай албай калат экенбиз да. Эгерде мисалы үчүн могу жер көбөйтү же болбосо могул днын ордуна б бериле турган болсо, же болбосо оң сан болгон болсо, бул жер терс сан сыяктуу болуп калса, анда оңой аныктап коймокпуз. Экөөнү кошкондо оң санга терс сан. Бул чоңдуктар канчага барабар экени бизге белгисиз болуп атат. Мына бул жерде тик бурчтуу координаталар системасы деп эле айтылган, анан башка эч кандай цифралар берилген эмес. Ошол себептен уже бул эсепти биз аныктай албай калат экенбиз балдар. Так, г болобу дейт, ооба гсы болуп калат бул жерде. Себеби координаталар берилгенде балдар, x о y тик бурчтуу деп атат, бул жака бизге цифралар берилиш керек да кичине. Цифралар берилбесе анда уже биз аныктай албайт экенбиз. Мындай эсептер аябай көп берилет балдар координаталарга. Дагы силер менен көп чыгарабыз. Координаталар менен эң биринчи биле турган нерсе ушул белгилерин аябай жакшы билишиңер керек. Так, чатты дагы окуп коелу. Так, так, ооба гсы болду. Эмне себептен гсы болтат? Ошо маалыматтар берилгенде эгерде тамга бериле турган болсо балдар, анда г болуш ыктымалдуулугу көбөйө баштайт экен. Эгерде цифралар мындай цифралар берилгенде, колонканын ичинде цифралар берилгенде, анда г болушу мүмкүн эмес болуп калат экен. Мына ошолорго көңүл бургула, уланталы. Так, 27-чи эсепти карайлы. Так, комментарийлер болуп атат, бир окуп коеюн. Ооба конференция сакталат сөзсүз, ооба. Так, а нөл экенин эле дейт. Бул жакта а канчага барабар экени мына бул жерде эч кандай берилген жок балдар. Бул жакта а нөлгө барабар, x нөлгө барабар болуп атат.
Ооба, жок, ооба, бул 0 болот. Ана мисал үчүн 0 болсо, D канчага? Кызыктуу нерсени айтып атат, ооба. Мен бул жактан өстүптөн карап кеттим, э? Мына карагыла. А 0 ке барабар экени көрүнүп турат да бул жерде, э? Ошондо B-биз кандай оңсон болуп калып атабы? Туура, мен ошону карайынчы. Ооба, муну координаталарды караганда, муу А 0 ке барабар болуп турат бул жерде. Коя тургула. Так, А 0 ке барабар болот. Мына могул X-тин мааниси бул жерде 0, а B-биз бир оң сан болуп атат, э? Бул оң сан деп мен могул жерден белгилеп, 0 бул оң санга кирбейт балдар. Терс санга да кирбейт, бул нейтралдуу сан болуп калат, э? Ошондо бул 0 D-биз терс сан болчу, э? 0 плюс мисалы үчүн терс сан болсо, мына B-биз болсо оң сан болуп атат, C-биз эмне болуп атат? C-биз C-биз дагы терс сан болуп атат. Так, ошондо 0-гө мисалы үчүн терс санды кошо турган болсок, маанисин бул жер терс сан эле чыгып калат экен. Бул жер болсо B-биз канчага барабар оң сан, C-биз терс сан болот да. Бул жерден уже кайсы кандай оң сан чыгабы же терс сан чыгабы белгисиз болуп калып атат бул жерден дагы. Так, 0 болгондо деле ооба G болуп калып атат бул жерде, себеби биз так моолардын маанисин билбей атабыз. Себеби эгерде азыр моо жер оң сан болуп, моо жер точно бир терс сан сыяктуу белгисин таап ала турган болсок, мисалы үчүн бул жер ачык эле оң сан чыгып, бул жер терс сан чыга турган болсо, мисалы үчүн анда бул жак чоң болмок. Бирок бул жерде терс сан точный чыгып атат, мисалы үчүн А колонкасы, бирок Б колонкасы терс сан чыгабы же оң сан чыгабы биз так билбей атабыз да. Б менен С-нын маанисин так билбеген үчүн. Бул жерде координатада кийинки бул жер 0 экен, ооба, туура. Анан уже бул жактан булар канчага барабар экени белгисиз болгондуктан мунун маанисин биле албай калдык. С-нын мааниси терс болуп атат, Б-нын мааниси оң болуп атат. Ошондо B-дан S кандай алабыз, бул жерде белгисиз болуп калды. Себеби могу жерде координаталар, чекиттер канчалык аралыкта жайгашканы бизге айтылган эмес. Ошондуктан G-S болуп кала берет экен бул жерде. А кантип 0 болуп калды деп атат? Себеби могул чекит өзү 0 болот, экөө кесилишкен чекит. Y менен X-тин кесилишкен чекити дайыма 0-гө барабар болот. Анан X ушул Y кесилишкен жерде X-тин мааниси 0 болот, а Y-тин X менен кесилишкен мааниси 0 болот ушул моо чекит. Демек А X-тин моул Y чекитинде любой мааниси 0-гө барабар боло берет экен. Түшүндүңөр, э? Так, уланталандар. Так, кийинкисин чыгаралы. 27-чи эсепти карай турган болсок, бул жерде 27 там арасында 3, анан бул жер 12 болуп турат. Муну эми кандай чыгарабыз? Бул жерде балдар 2 жол бар чыгара турган. Бул тамырдан кутулуш үчүн биз 2 жагын тең квадратка көтөрүп жиберсек болот экен. Квадратка көтөрүп жиберсек болот, анда ошондо биз баягы кыскача көбөйтүүнүн формуласын колдонушубуз керек болот да. А минус b квадрат, а квадрат минус 2ab плюс b квадрат деген формула боюнча ажырайт, э? Мен азыр биринчи ошол жол менен чыгарайын дагы, анан экинчи жолун дагы көрсөтүп көрөйүн, э, силерге. Ошондо анын ордунда бул жерде 27 турат, b'нын ордунда 3 турат. Ошондо а квадрат болсо 27 ача турган болсок, 27 минус 2 там арасындагы 27 көбөйтүү 3 болот. Себеби анын ордуна 27, бнын ордуна 3 турат, ошол 2 аб деген. Анан б квадрат болгондо плюс 3 болуп калат. Себеби эмне үчүн 27 болуп калды? Себеби там арасында 27'нин квадраты дей турган болсок, а квадраттын ордуна койгондо булар кыскарып кетет дагы, 27 эле калып калат. Анан бул жерде
27. Бул жерде 12 өз эле чыгып калат балдар мына, эми мол жердеги сан 12'den çoğunluk işine keyif mi? Oşu onu anıktaşız gerek bulup da. 27'ye 3'te koşu oturgan bulsak 30 bulut. Anan bu yerde 27'ni 3'ke göğütsük misal üçün kança bulut ile 81 bulut da. Minus 2 tam arasında 81 bulsa 81'den bu 9'dun kvadratı bulut. 9'du tamırdan çağırsak, то есть 81'den 9 çat, 9 жерде 2 18 болот. Ошондо 30'dan 18 деген мектеп турган болсок 12 болуп калат экен да, анда бул жактагы 12 чыгып калат экен. Анда 2 барабар болуп калат экен. Анда эсебибиз чыкты. Мен экинчи жолу деп айтып аткан себеби, бул жерде эсебибиз так эле шарт эле чыгып калды. Экинчи жолу жакындатылган маанилерди алып чыгарабыз да, биз тез-тез чыгаргангач. 12'ни болсо биз ажыратмакпыз 4 көбөйтүлгөн 3 деп. Анан 4'тен болсо 2 чыгат, 2 там арасында 3 чыгат экен бул жердечи. Анан мол 27'ни дагы ажыратып жиберишибиз керек болот да, 9 көбөйтүлгөн 3 деп. 27 9 көбөйтүп 3 деп ажырайт, анан 9'дан болсо 3 чыгат, э? 3 tam arasında 3 minus tam arasında 3 болуп калат экен. Анан tam arasında 3 окшош плюс минус болсо, тамырлар окшош болсо кошуп кемитсек боло берет балдар. Ошондо мол тамырдын астында мо жерде 1 деген бар деген сөз, ошондо 3'ten 1'ди алсак 2 tam arasında 3 калат экен дагы. Бул учурда дагы барабар болуп көрүнүп калды. Так, суроолор болсо бергиле. Суроолор деле жок пока. Так. Так, Эмилия. Микрофонду кийин. Самас агай. Саламат. Агай, мол 27 тамралдын минус тамралдын 3'түчү. Бир эле тамралдына киргиз болсок болбой калабы? Ортодо эң минус да бул жер, минус болуп турат ортодо. Ошондуктан экөөнү бир тамырга ала албай калабыз да. Ортодо минус бар. Эгерде көбөйтү же бөлүү болсо алып койсок болот эле. Так. Башка, так, Нуржази. Агай. Мол жерден кыскача көбөйтүүнүн формуласына салып атпайбызбы? Ооба. Ошондо деген сиз деген тетиги анын квадраты анан бнын квадраты деген жазбай кеттиңиз го? Ана мен эме кыскача жазып кеттим да бул жерде. Мисалы үчүн бул там арасында 27'nin квадраты, мына могу үстүнө жазып көрсөттүм э. Ошондо 27 өзү болуп калат дедим. Анан там арасында 3'тин квадраты болсо, ал сразу квадрат менен блокко кыскарып 27 өзү жазылган үчүн бул дагы кыскарып сразу эле 3 болуп калат да. Тамыр болгондо ооба кыскарып кетет. Агай, ушуну кайра башынан бир түшүндүрүп коюңузчу агай, жакшы түшүнбөй калдык. Макул, ушуну түшүндүрүп коёюн. Кыскача көбөйтүүнүн формуласы демек балдар ушундай учурларда кездешет экен да. Жана ортодо кыскача көбөйтүүнүн формуласын биз практика жүзүндө колдонуп кетишибизди текшерет экен дагы алар. Анан ушинтип мисал берип коет экен. Анан ошондо могул орто жерде могул жерде минус болгон үчүн биз салыштырыш үчүн тамырлардан кутулуп алышыбыз керек дагы. Бул тамыр квадраттык тамыр болгон үчүн андан кутулуш үчүн эки жагын тең квадратка көтөрүп жиберсек болот экен. Ошондо бул квадрат менен бул кыскарат дагы, бул жер 12 калат. Анан могуну карай турган болсоңор, ошондо там арасындагы 27 минус там арасында 3 квадрат болсо, бул баягы а минус бнын квадраты, а квадрат минус 2аб плюс б квадрат деген формула боюнча ажырап кетет. Ошондо анын ордуна бул жерде 27, бнын ордуна там арасында 3 турат. Ошондо 27'nin квадраты минус 2 формула боюнча 2, анын ордуна 27 турат, э? Бнын ордуна 3 турат, экөөнү тең жазабыз, плюс б квадрат дейт, там арасында 3'тин квадраты. Ошондо бул квадрат менен бул кыскарып кетет дагы 27 калат. Минус
2 өзү жазылат, анан могул тамырлар көбөйтүлүп атканда тамырлар окшош болсо, бир эле тамырдын ичине жазып койсок болот экен балдар. Анан плюс 3 калат, да, бул квадрат менен бул кыскарып кеткенде. Анан 27-ге 3 кошулат, себеби 2 тең оң сан болуп турат. Ошондо 30 болуп калат дагы, минус 2, 27-ни 3-кө көбөйтсөк 81 болот. 81, тамыр астында 81 бул 9'dan kvadratı, şunda 30, minus 2, göğütülgün 9 bu kılatken. 9'da 2'ye göğütsek.